لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلام. Хорошо, бияка отуруңуздар. أخبر الأيام أنها في وصال. Атыңыз ким экен? Руслан. Сиздикичи? Алмаз. Алмаз. Руслан байке, Алмаз байке, келиңиз. كن كما غيث على الأفياء ماطر صوته يروي. Курсак ачык болду. Курсак ачык болду. Канча күндөн бери чай иче элексиздер? Иә. 4 күн болуп калды окшойт. 4 күн. بنا وانظر لآيات الجمال. Каерден болосуз, байке, Руслан байке? Таластан болгон. Сизчи? الجمال لا يزال الخير. Экөөңүздөр качан табышкансыздар? Көп жылдан бери чогуу жүрөбүз. Чогуу иштеп элеңиздер? Каякта иштейт элеңиздер? أنها في وصال. Мен азыр Каралда иштеп атам азыр. لآيات. Башында стройкада иштедим чогуу. بنا وانظر. Өзүнчө кетти. املأ الأرواح. Жашыңыз канчада сиз? أبيضا وانسى آلاما قضت. Сизгичи? 40ка чыгып калдым. 40ка. Балаңыз барбы? Бар. Мындай кыласыз го, э, байке? Уялам. Келинчек барбы, жокпу? Балдарыңыз каякта? Балдарым үйгө, апамда. حيا لا يزال. Сизде балаңыз барбы? إن في الدنيا Келинчек бар. سلاما Каякта турат? وظلال أخبر الأيام. Үч кызы бар болгон. Анан канча күндөн бери мынтип жүрөсүз? Билбейм. لآيات الجمال. Больницага кирген. لآيات الجمال كن كما غيث على الأفياء ماطر صوته يروي قلوبا وخواطر نفعه. Мындай да, байке. البوادي. Сиз менден улуу экенсиз эми, сиз мен курактуу эле экенсиз. لآيات. Азыр кычырап жүрө турган убакта لآيات الجمال. Бул дүйнө убактылуу да. Алла Таала жаратты, жаратканда максат إن في الدنيا өзүнүн سلاما وظلال أخبر الأيام أنها ибадат في кылсын, وصال. катын бала чакасын баксын. Бул нерсе аманат нерсе, баягы Алла Таала тарабынан бизге берген аманат, баардык нерсе аманат. Мына сиздин ден соолугуңуз, сиздин көз, кулак, мурун, ооз, беш кол, буту кол, кыскасы, өпкө, жүрөк, бул аманат да. Бул жүрөк сүйлөп берет. Прокурорго барган. Жүрөктү Тура берсе. биринчи очередь, аке, жүрөктү биринчи очередь Аллах деп сүйгөтүш керек. Экинчи, Кыргызстаныбыз мекен үчүн деп соктуруш керек, сүйгөтүш керек. Үчүнчү, катын бала чака бир тууган. Аманат. Ошентип сүйгөтүш керек да. Арак 100 грамм деп сүйгөтпөш керек. Жактан сүйлөп. Арактын түбү азап дейт. Жактан сүйлөп коет жүрөк өздөрү. كن كما غيث على Аке, мисалы, азыр сизди көргөн жаштар кандай үлгү алат? Өзүңүз айтыңызчы, мындай от души жүрөгүңүз менен сүйлөп бериңчи мага. Кандай үлгү алат сизди көргөн? Мен, мисалы, сизден жашмын да, мен сиздин немеңизден үлгү алам? لآيات الجمال. Арак ичкенде көкмөй болуп неме кылып. О, арак ичкенден кийин көкмөй болуп каласыз, аны билет экенсиз. Немеге ошол көкмөй кыла турган нерсени ичпей койсо болбойбу? سلاما وظلال. Адамдычы мээ башкарат да. Мээчи, мээни өзүң мээге информация берген бул өзүбүз акыл да. Жүрөккө, мээге информация берген, мындай эме берген, жол көрсөткөн бул акыл да. Ошон үчүн жүрөктү акылга баш ийдирип жашаш керек да, эке. Ушуну эч качан унутпаңыз: жүрөктү, напсини акылга баш ийдирип жашаш керек. Бул напси бар го, напси бул жүрөк ар нерсени эмете берет да. Ошол нерсени арасынан адал, арам экенин мындай акыл менен туюш керек да, акелер. Азыр мынтип жүргөнүңүз, мен намыстанам сизди көрүп, бирок Аллах үчүн мен сизди жакшы көрөм да, экөөңүздөрдү. Мусулмандын баласы катары, мусулман катары мен силерди жакшы көрөм. Пайгамбардын үммөтү үчүн. Мынтип жүргөнүңүздөр вообще туура келбейт, шариятка дагы туура келбейт. Өзүңүз бир тууган, дос, жар, катын, бала чака, анын алдында дагы сиз намысыңызды монтип тепселеп эле. Таштаган болуп атасыз азыр. В данный время азыр сиз экөөңүздөр тең ошондой абалда турасыздар. Эми түшүнүп турам, бир нерседен, может, кыйналдыңыздар, бирок мондай акыбалга түшкөнгө мына өзүңүздөр мындай жол бербешиңиздер керек. Ар бир адам мындай тагдырга жазылып, пешенеге жазылган нерсени көрөбүз дейт го, ол туура эмес. Мен бир гана Алладан, ал өзүңө. Алла Таала бизге баардык нерсени буйруп койгон да, баардыгын, бирок ошонун себебин кылыш керек да, ошого аракет кылыш керек да. Келет, анан мен ичип кеттим, анан мен алкаш болуп кеттим, анан больницага келдим эле, биягым паралич. Ушинтип жүрсөңүз, тууган, могу жагыңыз дагы, эми Кудай сактасын, бирок могу кылганыңыздар болбойт, эй. Болбойт десек, кесип койгон. Аке. Жок деген. Жок, мен сиздерди мындай күйгөнүм үчүн айтып атам да, аке. Рахмат, рахмат сөздү. Аке, кичине мындай, аке, мен көп айтам да, эркек деген кандай болот сизге, сиздин оюңуз, эркек деген, аял деген кандай болот? Мындай сүйлөгөнбүз, эркек, аял деген, аял деген назик болуп атабы, эркек деген, эркек кокодон чыгып атат эркек дегенчи. Эми ошонго достойный болуш керек да. Келет, биздин бабаларды, бизде кандай баатырлар чыккан, аке, кандай баатырлар чыккан биздин. Бизге Алла Таала баардык нерсе, бизге төрт мезгил берип койгон. Башка жака бар, менмин деген өнүккөн өлкө, Дубайыңа бар, башка жагыңа бар, төрт мезгилдин бирөөсү дагы жок. Только ысык, только чөл. Мисалы, мынантип бизге окшоп огороддон, өзүнүн огородунан оокат кылып, бир алма үзүп жей албайт. Биз өзүбүздүн огород эмес, мына көчөдөн дагы бирөөнүкүн үзүп жеп кетебиз го. Бизге ушунчалык бейишти, бул дүйнөнүн бейишин берип койгон да, аке. Сиздин намысыңызга тийип атат, а? Мени жаман көрүп атасыз, а? Бирок сиз ушул нерсеге муктажсыз да. Сиз укканга муктаж болуп атасыз. Мен сизге күйгөн үчүн айтып атам да. Бекерин айтпайт да бул бала. Рахмат Аллахтан. Тууган деген ушундай болот. Акелер, мындай кылайлы. Мен азыр кичине акча берейин. Жок, эми жок, уксаңыз, аке, бул акча, бул колдун кири, бүгүн бар, эртең жок нерсе да. Только мен кошуп. Мен жок, мен сиздерди азыр мындай, мен өзүм ушундай эмеде сүйлөйм да, аке. Катуу сүйлөймчү, кечирип коюңуз, аке. Бирок мен сиздерди Аллах үчүн жакшы көрөм. Кудай үчүн жакшы көрөмчү. Силерге мындай же туура эмес нерсени айттым десеңиз, айтың бетиме. Азыр экөө аракет көрөбүз. Болгон тамакка акча таппай атабыз. Карашып бала кандай неме берет азыр. Тамакка чыгып жүргөнсүзбү? Даават. Жок, жакшы нерселер айтылат да, үйрөнөсүң да, даават бул жакшылыкка чакыруу, жамандыктан кайтаруу да. Билип туруп, билип туруп, арам ичип алып, Ичип алып, алардын алдында мен барганда мен корком. Аякка барып беш жолу. Үчүн көрдүм. Мына бала. Дагы сүйлөп берет да баягычы. Ошондон коркосуң да. Ошон үчүн эми ойлонуңуздар. Алла Таала деген. Алла мээримдүү, кечиримдүү. Алла Таала кечирет. Окей. Пайгамбарыбыз айтты, биринчи бейишке киргенде. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواطر. Канча күн болду? 2 ай. 2 ай болду да. Сизгилер 4 күн. 4 күн болду. Ошо көчөдө дагы жиндерди билесиз, э, даватка чыгып болсоңуз, жиндер дагы ушундай жаман жерлерде, ыплас жерлерде болот да, сөөк сааттарда болот, мусорлордо болот, туалеттерде, бүт ушундай жаман жерлерде жин шайтандар болот да, жанык жерлерде. Жакын ошол жерлерге барып. املأ الأرواح حبا أبيضا. Азыр сиз Чаткөлдө турасызбы? Чаткөл дедиңизби? Чокто. Каерде эле? Чолпон Тага жетпей көл. Көлдө. Чолпон Тага. Мен сизди азыр көлгө таксиге салып ийсем, кандай дейсиз? لا يزال الخير حيا لا يزال. Мен могу тумушта бир агам бар. الدنيا سلام. Аке, мындай сүйлөшпөйлүбү? Мен сизге азыр кичине тыйын берейин, курсагыңызды тойгозун, анан бир 2 күн ошо агаңыздыкыга барың, эс алып, конкретно. Кийим алмаштырып алып. Соо болуп келиң, аке. Мен сизди көлгө таксимен салып берем и еще колуңузга да акча берем. Ушул нерсени каалайсызбы? Болду, ушундай сүйлөштүк го. Анда келиңиз. Алла ыраазы болсун. Аке, сиздикини кандай кылабыз? Сиз каякта турасыз? Жок, мен Молдаванда бар. Ата, өзүңүздүн үйүңүз барбы? Апасында тааныйм, агасы да бар. Сиздикини эмне кылыш керек, кандай кылыш керек? Бияктыкы чечилди маселеңиз. Бияк ушу азыр курсак, анан мындай ичип кетпеңиздер. Жок, жок. Бүттү. Өзү деле экөөбүз ошол Москвага Азыр эчтеке эме. Москвага. Акча таппай калдым, жок эле. Менен акча Мен алып кетем үйгөчү. Кет бар. Эс. Ойлоп биягы экөөбүз Москвага көп келатканбыз. Молдавановка бул жерден канча километр? Ал эми базардан. Азыр анда ошол жака кетпейсиздерби? Мен акчаңызды берейин, жолдо продукт питание кылыңыздар, продукт питание алыңыздар, үйгө алып барып, жакшынакай. Бирок тооптор деле бар, тооп. Жакшынакай тамак аш жасап, курсак тойгозуп туруп, анан эс алыш керек да. Мени эс алдырып, солугуп туруп, анан кийин. Кайнына акчадан мени иштетип туруп, анан жуунуп калган өтө баягы. Мен мисалы мындай болуп атпайбы, мен деле баягы бир гана корком. 4 күн. Анан бул эмеде мен мисалы абамдыкына барсам, жегем, эртең күнү жегемдин сөзү эмес. Эжеме барсам, жездем эртең күнү андан сөзү эмес. Ошон үчүн барган. Болбосо азыр эметсе, бияк кыргыз такси чыгып кетет. Адресиңиз кандай? Молдавановка 28. 28, Молдавановка 31 номер, Карпинка. Марлес, такси чакырдым. Жок, такси деген аякка барбайт. Силер тияка Молдавановка канча Азыр сом? Биякта эле, биякта 20 сом болду, 20 сом. Аке, мен такси чакырып салып коюп. Жок, мен бара албайм. Сиз мындай жакшы, азыр коюп туруңуз. Эгер кааласаңыз, мен ушу жакшы жакка мен себепчи болоюн, Алланын ыраазычылыгы үчүн. Мага башкасынын кызыгы жок. Ким неме десе десин, сиз кандай ойлосоңуз ойлоңуз, аке, бул сиздин эркиңиз, сиздин оюңуз. Мен сизди заставлять эте албайм. Мен жөн эле айтып атам, эмне кылса, кандай кылса, сиз жакшы жакка өзгөрүп кетесиз. Алланын алдында себепкер болот да. Бирге болсо, бир жолугабыз экен. Жок, ошондо мен эмне кылам, менден эмне жагам, айтыңчы. Жок, бирдеке сенден бирдеке сурайм да, но алканда деп айтат го, туурабы? Жолуңду көрсөтөт, туурабы? Алхамдулилля, рахмат, алхамдулилля, жакшы боло экенсиң. Мисалы, мен садака көп берем. Мынау бала. 2 сом, 2 сом берип койсом. إن في الدنيا سلاما. Түгөл постоянно барып, астына мечитке болобу же жолдо отурганда бүт бар 2 сом, 2 сом өзүмө жетпей атса, берип коем. Бирок Алла Таала мындай чыкты. Азырчы апанын үйүнө барып жатам да, апанын үйүнө жатам, ошол жака уктайм. Эртең эс берип туруп, солуккандан туруп кетем да, үйгө кетем. Сиз кандай кыласыз же чогуу барасызбы? Жок, эле. Анда Тамак аш жеп алып эле. Апанын үйү каерде? Ал кандай апа, сизге кандай тааныш? Өзүнүн апасы да. أخبر الأيام أنها في وصال. Берик баклашка. Мен мындайга ойлоп атам. قم. Сенчи, аке, эмне кылыш керек? Мындай. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادر. Болбосо азыр эле мен тамак алдырбаймынбы? قم بنا. Бир саатта алып келем. لآيات الجمال. Азыр өзү эле алып алабы. لآيات الجمال لا يزال. Буюрса, неме кылабыз, сүйлөштүрөм, акелер. Мен келейин сизге. Буюрса, келиңиз, аке. Эртең менен. Мен да келем. Мен келем. Жардам бергим келет, чын. 9да келейин. Макул, 9 эмес, бир, ооба, макул, 9-10 болду, келиңиз. 10. Ушул жер, мен эгер жок болсом, мени күтүп туруңуз, э. Уже эле кирип отурсам. Кирип эле ошо балдарга айтып коесуз: мен Нурга экен, менин атым Нур, Нурум, мен Нурга келдим десеңиз. Иштерим бар. Отуруп, кийин отуруп туруңуз, э. Буюрса, жакшы болот, акелер. Бул дүйнө баягы убактылуу да, аке. Просто туура сүйлөгөндү, туура жашаганды, туура мамилени эле билсек, баардыгы жакшы болот. Эми түшүнүп турам сиздер. Бияка сыноо үчүн. Ооба да, бир аз кийинирээк, акелер, а. سلاما وظلال، أخبر الأيام أنها في Отуруп туруңуздар, мен немеде окшойт. Отуруп туруң, аке, эшик суук, э, шеф, отуруп туруң. لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا. Буюрса, сүйлөштүк, а. Аллага аманат. Күтөм, буюрса. Ичип кетпеңиздер. لا يزال. Сөз бердиңиз, эми баардыгы. لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال، أخبر الأيام أنها في وصال. قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، املأ الأرواح حبا أبيضا وانسى آلاما قضت في Азыр жаңы эле контейнер түшүрүп, выгрузка кылып коюп, офиске келгенбиз. Келсем, офистин алдынан өтүп баратып, тамакка тыйын сурайт да. Карасам, уже 40ка жакындап калган, жашы, өзүңүздөр көрдүңүздөр, туугандар. Бул мындай да, бул көргөзүш. Сиздер дагы колуңуздардан келсе, ушул ишти келиңиздер, чогуу кылайлы. Мисалы, сиздер көпсүздөр, мен жалгызмын. Биз буга чейин дагы көргөзбөй дагы өтө көп кылабыз, бирок ошончолук көп да мындай көчөдө жүргөндөр. Сиздерге көрүнбөшү мүмкүн, билинбеши мүмкүн. Мен бул сферада мындай, ушундай иштерди кылып жүрөм, бирок аябай эле көп мындай туугандарыбыз. Сурап келсең, ар кимисинин историясы ар кандай да. Анан арасында жалган сүйлөгөн дагы бар, чын сүйлөгөн дагы бар, жүрөктөн сүйлөгөн дагы бар. Анча мынчасы мынтип аракет кылайын дейт да. Ушуларга бир кичине болсо дагы домкрат да, поддержка да. Бул 5-6 миң сом, бул эч нерсени деле чечпейт. Мисалы, Ютубту түшүнгөн адам, Ютубту көргөн адам, значит, мындай, кандай десем, нормальный үйү бар, жайы бар же болбосо жок дегенде 2-3 миң сомго иштеген адам да. Ютубту көргөн адам Ютубка ошончолук түшүнүп, соображать этип көрүп атат да ушул видеолордучу. А бул туугандарыбыз көрөйүн десе, эч нерсеси жок, соображать этпей калат да, мындай нерселерге кызыкпайт. А Ютубту көргөн адам бир нерсени көрүп, бир нерсени үйрөнөйүн деп, бир нерсени билип алайын деп, бирөөлөрдүн контентине мындай кандай сферада тартып атат, эмнелерди жасап атат, мындай соображать эткени мындай кирип көрүп атат да. Демек, сиздердин дагы колуңуздардан келет бул нерсе, туугандар. Келиңиздер, ушундай иштерди чогуу кылайлы. Кааласаңыздар, биз менен чогуу контентте болсоңуздар болот. Биз жумасына экиден, үчтөн ушундай нерселерди, буюрса, стабильно чыгарып турганга аракет кылып атабыз колубуздан келишинче. Ошол, туугандар, баардыгы Алланын колунда. Бул дүйнө убактылуу, сыноо үчүн дүйнө. Ошон үчүн мына жакшылыкта жарышайлы, бул дүйнөдө жакшылыкты кыла берели, акыретте анан, буюрса, жакшы болот баардыгы. Баардык нерсе Алланын колунда. Эркектин рызкысы талаада. Ошондуктан. Баардыгыбыз мээнеткеч болойлу. Мындай бир туугандарыбыз эми кичине кыйналып жүрөт, кичине болсо дагы мындай түртүп койсок, может, жакшы жагына өзгөрүп кетет. Жакшы жагы өзгөрүп кеткен, бул биздин максатыбызга жеткенибиз. Ошо, саламатсыздар.